Салам алейкум, достор! Түштүк Кореядан баарыңыздарга салам. Достор, бүгүн дагы видео тартабыз, бирок бүгүнкү видеобуз запчасть жөнүндө болмокчу. Кореядан запчасттарды кантип алабыз жана канча, ошолорду бир аз кыска маалымат кылып ушул видеодо камтып кетебиз. Жана өткөндө эки портер сатылган, ошо портерлердин запаскалары жок бирөөсүнүкү, ошо запаскасыны тактайбыз. Анда эмесе биз менен болуңуздар. Бүгүн 11-январь, саат 10дон 46 өттү. Жумушка бир аз кечирээк чыктым бүгүн, үйдө бир аз эс алып, азыр запчасть саткан жерге баратам. Мынакей, достор, запчасть саткан жерге келдик. Бул жерде да сатат бамперлер. Тетиги жерде, мисалы, могу кара зданияда оригинал, ошол жаңыларын сатат, кымбат. А бул жерде болсо, мисалы, кырсыктаган машиналардыкын чыгарып келип ушундай сатылат. Бул жерде арзан ал жерге караганда. Ушундай кирип сурап көрөлү. Бизге азыр бир ушундай радиатор керек К5ке, анан бир фара керек да. Достор, К5тин фарасын таптык, бирок сатылып кетиптир да. Өткөндө келгенде жок эле, азыр бар экен. К5 2017 дейт. Бизге ушул оң жак керек болчу. Бул жакта, оң жакта, сол жакта бар экен, бирок сатылып кетиптир, тилекке каршы. Бул жерде ушундай сатат, достор. Товарлары аз эле, бирок башка жерлерде бар да. Телефон кылып сүйлөшүп алып келип беришет. Ошол эми сатылып кетиптир, эмне кылабыз? Бул жашоодо баары болот, капа болбо, карындаш деп кетебиз. Так, достор, эми ушул жерден алабыз, айла жок, жаңысынан, кымбат болсо дагы. Берки жерде жок экен, сатылып кетиптир. Бул жака киребиз. Мынакей, достор, Соната, Нью Райстын таксилерге ушундай да сатылат. Бул жактан заказ кылсаңыздар, алып салып беребиз, жапжаңы. Достор, азыр ушул машинага запчасть издеп жүрөм да. К5 панорамасы менен, 2017, 18, жеңил Карфакс. Достор, бампер кеткен, бул кеткен, телевизор кеткен, радиатор, анан бир фара. Бампер бар, могул бар, телевизорун алдык. Азыр радиатор менен могул фара таппай атабыз да. Фараны дагы буюрса Мобистен заказ кылып койдум. Радиаторду азыр чечиш керек. Калганы ошо. Бул болсо өзү түзүлөт буюрса. Электросиденье бар, подогревтери бар, достор. Анда эмесе кеттик. Так, экинчи запчасть саткан жерге келдик. Бул жагы балчыктан. Мынакей, бул жакта. Жолубузду ачып, Кудайым, табылып калды окшойт. Азыр акчаңды наличный алып кел дейт, берем дейт. Азыр наличный чыгарып келейин. Акчаны чыгарып келдик, даярбыз алганы. Азыр көрсөтсө, алабыз. Эгер сиздерге запчасть керек болсо, кайрылсаңыздар болот, салып беребиз. Фара, телевизор, бүт баардыгы бар бул жерде. Портердин фаралары, Бонго. Мынакей, акыры таптык. Азыр Мобистен алганыбызда могу өзүн алат элек, жаңысын. Болгону ушул, булар кошулбайт болчу, аябай кымбат болот эле. Азыр могу сет, могул, бул кошулуп, бүт баарын алдык да. Анан бир айта кетчү нерсе, могу караңыздар, достор, бирөө ушул жерге нас түкүрүп коюптур. Кайсы тишиң сыңгыр түкүрдү экен э? Ушундай да болобу? Ошол адам көрсө, билет болуш керек. Алгандан бери бир үч төрт эле адам олтурду. Такси айдап күнүгө ар ким олтургандай деметкен жокмун. Кеттик эми. Ким түкүрсө да, туура эмес кылыптыр да. Айнекти ачып, сыртка түкүр. Портерге келдик. Бул портерлер YouTube баракчабызга чыгарып, ошол күнү эле сатылган, эсиңиздерде болсо. Лимузин портер. Арка жакта механика. Механиканын запаскалары жок, ключтөрү жок. Ошону тактаганы келгенбиз. Бул жакта сажаң менен сүйлөшкөндө. Эски машиналардын, бул Фортелердин запаскасын чечип салып кое бер деп айткан да. Өзү келбей калды. Азыр бир запаска көрдүм, ошону салабыз. Бирок монтип ключ менен домкраттарды салып койдум. Артка да салып коеюн, антпесе кайра алып койбосун. Ключтү бул жака салдык. Азыр могуну, так, могу кайрылып калыптыр да. Мейли, эми өздөрү Кыргызстанга баргандан кийин неметип коет. Могу кайрылып, могу астына кириш керек болчу да. Азыр болсо мен могуну эле карматып коем. Неге салып койдум? Кичинекейде воздух жок ичинде, бирок жаңы. Могу кичинекей, чоңу колдонулуптур. Азыр эч кайсы Портерде жок экен. О, сары да бар экен. Ошо сарыныкын чечип келип салып койдум. Мондай ключ менен экен. Ключ болсо ачат, болбосо ачпайт да. Азыр салынды, достор. Эми буюрса үйгө кеттик.